Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, ардактуу агайын туугандар. Рамазан арылыктын айы аттуу сабагыбыз уланууда. Бүгүн сиздер менен буюрса негизги тема болгон кулактан дары тамчылатып койсо ооз ачылабы ачылбайбы жана кан алдырууга болобу деген суроого жооп кылабыз. Жана ошондой эле мындан башка уялуу туурасында да сөз кылабыз. Сабагыбыз түз эфир аркылуу болуп аткандыктан адаттагыдай сиздерден келген суроолорго дагы жооп беребиз. Ханафи укугунда ооз ачылып ачылбай турган эрежелер так көрсөтүлгөн. Алардын ичинде мисалы айтайлы, имам Маргинанинин китебинде ушундай текст менен айтылып атат: "Ваман ихтакана ау истаатта ау ақтара фи узунихи афтара" дейт. Ким клизма кылса ооз ачылып калат дейт. Кимде ким мурдуна дары тамчылатса ооз ачылып калат. Кимде ким кулагына да дары куйса, дары тамчылатса ооз ачылат дейт. Анткени себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар бир денеге кирүүчү бул оозонун оозун ачуучу деп эскерткен. Эми ошондой эле бул жерде дары куюудан максат дененин сакаюусу максат кылынып атат. Денеге күч кубат берилип атат. Ал эми денеге күч кубат берген жерде сырттан кирген нерселер, суюктуктар сөзсүз оозун ачуусуна себеп болот экен. Бирок вала каффарата алейх, каффарат милдеттүү болбойт экен. Каффарат дегени билесиздер, атайлап жеп ичип алган жазасы катары эсептелет. Ошол бир күнүнө 60 күн орозо кармап бериш керек. Муну каффарат деп айтабыз. Ал бул жерде кулакка дары тамчылатканда, мурунга дары тамчылатканда, клизма кылганда ооз ачылат, каффарат болбойт. Себеби булар атайланган жок. Албетте муктаждыктан, зарылдыктан келип чыкты, оорулуулук себебинен келип чыкты. Ошондуктан бул жерде болгону ошо ачылып калган күнү кийин ороз айт өткөндөн кийин казасын кармап берет деп айтабыз. Дагы ушундай текст айтылып атат: "Валау ахтара фи узунайхи ал-ма'a ау дахалахума ла юфсиду саумаху". Эгерде кулагына суу кирип калса, суу кирип кетсе, кулагына же суу тамчылатылып киргизилсе, мында намаз бул жерде орозо ачылбайт, орозо бузулбайт деп айтабыз. Себеби дегенде бул эч кандай денеге күч кубат берүүчү бир мүнөзгө ээ эмес. Атайлап денени кубаттандырайын деген бир максатта болбойт. Дары куйгандан башка максат болот экен. Ислам укугунда сахих туура көз караштарда мына ушинтип айтылат. Бирок айрым алымдар ошо кулакка дагы суу кирүүдөн этиятташ керек деп дагы эскерткен. Ошондуктан кулакка суу кирип калса ачылбайт. Ал эми мурундан суу кирип калса, ооздон суу кирсе кескин түрдө ачылат деп ачык эле айтабыз бул жерде. Эми орозо мезгилинде орозо адам албетте зарылдык болмоюнча этиятташ керек. Зарылдыкка карап гана душка түшүп, зарылдыкка карап гана сууга түшсө болот. Бирок мында дагы өтө этияттык менен болуш керек. Орозонун ар бир күнү ибадат, ар бир күнү ошол Алланын ыраазычылыгы үчүн соовун Алла Таала өзүм берем деген улуу ибадатты кармап аткандыгыңыз үчүн албетте бул орозонун урматыга этиятташ керек деп айтмакчыбыз. Эми урматтуу агайын туугандар, ошондой эле кан алдырса болобу деген маселе турат. Кан алдырса, албетте зарылдык болуп калса, кан алдырса болот, ооз ачылбайт кан алдыруу менен.
Себеби кан алдырууда денеге сырттан эч нерсе кирбей атат, денеден чыгып атат. Бирок ага карабай, эгерде кан алдырууда дене алсырап калышына себеп болсо, дененин өтө алсырап орозо кармоого шайы кетип калса адамдын, анда ифтардан кийинке калтырганы жакшы деп айтабыз кан алдырууну. Рахмат. Кийинки суроого жооп берели. Суроо бар экен, кабыл алайлы. Ооба, угуп атабыз. Сизди угуп атабыз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Неме орозо баняга түшүп чөмүлсө болобу, болбойбу? Орозо учурунда баняга түшсө болот, душка түшсө болот, бирок этиятташ керек. Ошол мурундан суу кирип кетпей турган кылып, ооздан суу кирип кетпей турган кылып, керек болсо кулактан да суу киргизбегенге аракет кылып, этияттаган жакшы. Ал эми баняга киргенде ошо нымдуулуктан денеге ным тартуу, бул ооз ачылбайт. Болгон этият болуп кирип чыкса болот албетте. Рахмат. Сабагыбызды уланта беребиз, урматтуу агайын туугандар. Бүгүн мындай маселени да кошуп айтайлы, уялуу деген маселе. Уялуу деген маанилүү бир түшүнүк бар, маанилүү бир сыпат бар. Ар бир инсанда Алла Таалам ошо уялуу деген сезимди берген. Динибизде дагы уялуунун орду өтө жогору болуп эсептелет. Уялууну биз ислам дини көз карашында айтканыбызда, уялуу ислам адеп ахлагынын башаты деп айтсак болот да. Өзөгү деп айтсак болот. Адеп ахлактуулуктун өзөгү бул уялуудан башталат деп айтсак болот. Пайгамбарыбыздан саллаллаху алейхи ва салламда мындай хадистер айтылган. Хаддасана Абу Мас'удин кала ан-наби саллаллаху алейхи ва саллам. Пайгамбарыбыздын жакын саналаш сахабасы Абу Мас'уд радиаллаху анх, Алла Таала кишине разы болсун, ал мында буйруп атат. Кала ан-наби саллаллаху алейхи ва саллам. Пайгамбар айтты: Инна мимма адракан насу мин каламин нубувватил ула иза лам тастахи фасна' ма ши'та. Мурдагы бүт пайгамбарлардан калган, пайгамбарлардан келаткан жана билинген нерсе бул мынабу сөз дейт. Эгерде уялбасаң, каалаганыңды жаса. Эгерде уялбасаң, каалаганыңды кыл деген түшүнүк бар да. Суроону кабыл алайлы, андан кийин чечмелеп түшүндүрөбүз. Угуп атабыз. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, Аллах кабыл болсун. Рахмат, Алла разы болсун. Биргелик. Суроом бар эле, ошол орозо учурунда шилекейди жутса, ооз ачылып кетеби кандай? Рахмат, урматтуу бир тууганым, рахмат сурооңузга. Ооз жабык учурда орозадан шилекейин жутса, ооздогу шилекей жутса, ооз ачылбайт. Албетте ооз ачылбайт. Бирок ошо шилекей сыртка чыккандан кийин кайра жутуп алса, анда ооз ачылышына себеп болуп калат. Ал эми андай болбош керек. Кадимкидей эле түкүрөк шилекей оозда болгондо аны жутуу менен эч кандай ооз ачылбайт. Рахмат. Хадисте, урматтуу агайын туугандар, ушундай буйрулду: Иза лам тастахи фасна' ма ши'та. Эгерде уялбасаң, каалаганыңды кыл деди. Бул эмне деген мааниде? Уяттуулук бул өтө маанилүү сезим. Эгерде бир ишти жасалганда Кудайга жаккан иш болсо, Алла Таала каршы келбеген болсо, инсандарга бир күлүүсүнө, маскара болууга, инсандардын жаман көрүүсүнө себеп болгон иш болбосо, жаман иш болбосо, албетте каалаганын инсан кыла берет. Инсан каалаганын жасаганга эркин укуктуу. Экинчи бул маани, хадистин мааниси, жаман иш кылуудан уялбай, Аллага жакпаган иштен кайтпай, арам адалды айырмалабаган адам бул каалаганын кыла берет адам. Мына ушундай адамды хадисте жаман адам деп сыпаттап атат. Мындай жорукта, мындай сыпатка ээ болуудан сактаныш керек деп пайгамбарыбыздын хадисинде ушул маани жатат деп айтсак болот. Байланыш бар экен, суроо кабыл алайлы. Сизди угуп атабыз.
Assalamu alaikum. Ва алейкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Шампунь менен, самун менен жуунса оозу ачылбайбы? Жок, ачылбайт. Шампунь, самун менен жууганда ооз ачылбайт. Ооз качан ачылат? Сууну жутуп алса, мурундан өткөрүп ийсе, ошол учурда ачылат. Ал эми жуунганда эч кандай ачылбайт. Мисвак колдонсо да ачылбайт. Тишти жууп тазалаганда деле тамактан өткөрүп ийбесе сууну, же ошол пастанын даамын жутуп даамдап алмайынча ачылбайт. Этияттык болуш керек бул жерде деп айтабыз. Рахмат. Пайгамбарыбыздан дагы бир мындай хадис келди, урматтуу агайын туугандар. Ан Аби Хурайрата анин Наби саллаллаху алейхи ва саллям. Сахаба Абу Хурайра радиаллаху ан, Аллах таала киши разы болсун, мындай деди. Пайгамбарыбыз мындай деп айтты. Ал-иману бид'ун ва саб'уна шу'батан. Вал хаяу шу'батун минал иман. Иман 70 бөлүктөн турат деди. Иман 70 бөлүктөн турат. Демек, иман дегенде эмнени түшүнөбүз? 70 бөлүктөн турган бир бүтүндүктү түшүнөт экенбиз. Анын ар бир бөлүгү өтө маанилүү. Ошол ар бир бөлүмүн толукташ, ар бир бөлүмүн сакташ, бул иманды сактаган, иманды коргогон, иманды аздектеп асыраган деген маани жатат экен да. Ал эми уялуу дагы имандан деп айтты. Ошол 70 бөлүктүн бирөөсү уялуу болсо, инсан уяттуу болсо, уялчаак болсо, бул иманы бекем болот экен да. Уялуу менен имандуулук бири-бирине коштогон, бири-бирине муктаж болгон сыпаттар деп айтсак болот экен да. Эгерде Кудай сактасын, уят кетип калса, уятсый кетип калса, анда иман да кетип калышына себеп болот экен. Себеби уяттуулук, уялуу бул имандан деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям буйруп атат. Суроону кабыл алайлы, байланыш бар экен, Угатабыз, айта бериңиз. Сизди угатабыз, сүйлөй бериңиз. Assalamu alaikum. Ва алейкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Sizden taravih namazında Hatmi Kur'an'da sayda ayatının okulganda tuğru ile sayda ketede rüküge bar geç gerekti. Namazda albatta sajda ayatı okulgandan keyin sajda kılış vacip bolot, mildеттүү болуп эсептелет. Эгерде намазда сажда аят окулса, ошол учурда саждага барып, рүкүгө барбайсыз. Түз эле саждага барып, сажда кылып алыш керек болот. Ал эми аят ошол рүкүгө бара турган акыркы аят болуп эсептелсе, ошол биргеликте саждага эсептелип кете берет. Аяттардын ортосунда окулуп аткан болсо, тез саждага барып, сажда аятын кылып коюш керек деп айтабыз. Рахмат. Дагы байланыш бар экен, суроону кабыл алабыз. Сизди угатабыз. Угатабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Орозо убагында тиш жылдырса болобу? Рахмат, урматтуу эжеке. Орозо убагында тиш жылдырса болот. Тиш зарылдыкка карап дарылатса болот. Бир гана шарт, ошол ооз канаганда канды жутуп албаш керек. Түкүрөктөн кандын өлчөмү көбөйүп кетип, ошол тамакка өтүп кеткен учурда бул ооз ачылып калат. Ал эми андай болбой турган шартта ошо түкүрүп, оозду этият кылып тиш жылдырганда ошондой кылса болот, ооз ачылбайт. Тамактан өтүп кетүүсүн гана этиятташ керек деп айтабыз. Шарият маселелери ушундай көрсөткөн бизге. Рахмат. Кийинки суроону кабыл алайлы, байланыш болсо. Саламатсызбы? Саламатчылык. Ооруна байланыштуу орозо тута албай калдык да. Ошого акча төлөп туруш керек дейт. Ошол туурабы? Анан канчадан төлөп туруш керек жана кимге? Туура, оорулууга байланыштуу. Эгер
сакайуу мүмкүнчүлүгү жок болсо, качан сакайып кетсе, кайра ошол күндөрдүн казасын кармап бериш керек болот. Бул фарз болуп эсептелет, казасын кармаш. Бирок сакайуу мүмкүнчүлүгү жок деген, орозо кармай албайт деген тыянак турат да сиздин алдыңызда. Орозо кармаганга болбойт, мындан кийин да кармаганга болбойт деген дайым ушундай тыянак адискө имандуу доктор аркылуу берилген болсо, мунун фидиясын берип туруш керек дейт. Ар бир күн үчүн бир адамды тойгозуп туруш керек. Кедей болгон, муктаж болгон адамды бирөөсүн тойгозуп туруш керек. Тамак ашын, эртели кечки тамак ашын берип туруш керек. Же болбосо ошол акчалай берип турса ham болот. Акчалай дегенде орозо фитр өлчөм эсепке алынат. Эң кымбатыраагынан берем десеңиз, хурманын эсебинен берип туруш керек. Хурманын эсеби 380 сомдон берип турса болот күнүнө. Же мындараак болсун десе, жүзүмнүн эсебинен берилет, мейиздин эсебинен дейли, мейиздин эсебинен. Бул 368 сомдон берилет. Андан да арзаныраак десеңиз, арпанын эсебинен берип турса болот, 48 сом. Бир адам үчүн 48 сом берип туруш керек. Же ундун эсебинен берилсе болот, 35 сомдон. Эң арзаныраагы буудайдын эсебинен берилет. Быйылкы жыл эсебинде буудайдын орточо наркы 30 сом болуп эсептелди фитр садаканын эсебиге. Ошон үчүн 30 сомдон берип турса болот. Негизи өлчөм ошо бир кедейди, мискинди бир күндүк тамак ашын тойгозуп турганды бул фидия деп айтабыз да. Бул дагы ошону менен ошо соопко, орозо соопторуна жетишүү катары каралат. Рахмат. Кийинки суроону кабыл алайлы. Сизди угуп атабыз. Алло. Ооба, айта бериңиз. Алло. Сизди угуп атабыз, сүйлөй бериңиз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат, бирге болсун. Мен өзүм орозо кармайм азыр. Орозо маалында бээнин сүтүн ичсек болобудар, бир убактылуу бир жумадай токтотуп. Эмне себепке байланыштуу? Ден соолукка байланыштуу да. Урматтуу мекендешим, эгерде жооп берип коесуз. Рахмат. Эгерде ден соолукка байланыштуу ооз ачып туруш керек болсо, албетте врачыңыз менен кеңешесиз. Врач ошондой зарылдыкты сизге айткан болсо, адис катары айткан болсо, ошол күндөр ооз ачык болот. Себеби Кур'ан-ы Каримде ачык айтылган, эгер кимде ким оорулуу болсо, ал ооз ачык болот оозу, кийин ошол күндөрүн казасын кармап берет, карызын кармап берет. Орозо айты өткөндөн кийин тезирээк кармап берген жакшы, бирок кийинки учурларда убакыт кенен сөз карызын кармап берет. Бул 5 күн болобу, 3 күн болобу, 1 апта болобу, ошол күнүнө күн карызын кийин кармап бересиз деп айтмакчыбыз. Рахмат. Кайрадан байланыш болсо кабыл алайлы. Уланта берели, урматтуу агайын туугандар. Сиздерден келген суроолорго дароо жооп беребиз. Байланыш бар экен. Угабыз. Айта бериңиз. Алло. Сизди угуп атабыз, сүйлөй бериңиз. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Тамла, мен суроом бар эле. Ооба, айта бериңиз. Берсем болобу? Ооба, айта бериңиз. Мени күсүлдө алиги тиштин калдыктары жана тырнактын калдыктары суу тийбей калган болсо, неме болобу мындай? Күсүл алганга бузулуп калбайбы фарыздары? Кандай болот түшүндөрүнө жооп берип койсоңуз? Гусул алганда, албетте гусул алганда гусулдун негизги 3 фарзы бар. Оозго суу алыш керек, оозду чайкаш керек. Экинчиден мурунга суу алыш керек, мурунга кадимкидей суу жиберип чыгарыш керек. Үчүнчү фарзы дененин бүт жерине суу жетиш керек да. Тырнактын ошол асты дейли, ошол тырнактын асты дегенде өскөн жагын асты да бош калбаш керек. Сөзсүз суу жетиш керек. Кулактарга дейин суу жетиш керек. Ошо суу табигый жолдор менен суу жете турган жерлердин бардыгына суу жетиш керек. Табигый жолдор менен деп атабыз да. Эгерде суу жетпей калган болсо, кайсы бир бөлүк курук калган болсо, бул дурус болуп калбайт, ошо фарз бузулган болуп эсептелет да. Ошондуктан сөзсүз сүннөтү, гусул алганда сүннөтү мүмкүн болсо
ошол ар бир кол менен мындай ышкалап суу жеткирген жакшы, ошол сүннөт. Ышкалап, сылап сууну толук жеткириш керек да. Чачтардын айрыкча түптөрүнө сөз суу жеткириш керек. Бир гана аял кишилерге жеңилдик каралган ислам укугунда, өрүлгөн чач болсо, өрүлгөн абалда болсо, ошо түбүнө гана суу тийгизип койсо болот. Шаштын ал эми алда жанык болсо, жандырылган болсо, эркектердикинде аялдар да бүт сууну чачтардын учунан баштап түбүнө чейин суу жеткириш керек. Себеби фарзы ошо сууну жеткириш да, сууну жеткириш. Бул турнактын суу тие турган жерлери менен толук жетиш керек деп айтабыз. Рахмат сурооңузга. Бир хадистен улантайлы, урматтуу агайын туугандар, дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жакын сахабаларынан, саналаштарынан Анас радиаллаху анху мындай буйурду. Кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам: "Инна ликулли динин хулукан, ва хулукул ислами ал-хаяу." Ар бир динде өзүнө коюлган адеп ахлак эрежеси бар дейт. Ар бир диндин адеп ахлак нормасы, эрежеси бар дейт. Ал эми исламдын адеп ахлагы бул уялуу дейт. Уялчаактык дейт. Көрдүңүзбү? Демек, бир мусулман уялган, уялчаак болуш керек экен. Уялуу сезими дайым бийик болуш керек экен. Бул Пайгамбарыбыздын хадисинде дагы буйрулуп атат деп айтабыз. Дагы бир хадисте айтайлы. Бул дагы Анас радиаллаху анхтан буйрулуп атат. Кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам: "Ма канал фухшу фи шайин илля шанаху, ва ма канал хаяу фи шайин илля занаху" дейт. Уятсыздык кайсы жерде жана кимде болбосун анын кадыр баркын кетирип коет дейт экен. Ошол жерде уятсыздык болсо бир жерде, ошол жердин кадыр баркын кетирип коет экен да. Элдердин алдында да кадыр барк абийири кетип калат экен. Алланын алдында дагы кадыр барк абийир кетип калат экен да. Ал эми уяттуулук дайыма ошол жердин болсун, ошол элдин болсун, ошол инсандын болсун ар намысын, кадыр баркын өстүрөт, сымбаттуулугун өстүрөт экен. Ошондуктан урматтуу агайын туугандар, уяттуу болуу ар бирибиздин аракетибизде, көз жазымыздан чыкпаш керек экен да. Дагы бир хадисте мындай буйурду: Ан Салман Кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам: "Инна раббакум табарака ва та'ала хаййюн каримун ястахйи мин абдихи ида рафа'a ядайхи илайхи ан яруддахума сифран" дейт. Салман радиаллаху анхтан ушундай буйурду. Алла Тааланын элчиси мындай деди. Чындыгында жаратуучуңар, Раббыңар, улуу Алла Таала өтө уялчаак деди. Жана эгерде бендеси Алладан сурап, эки колун көтөрүп, Аллага дуа кылып кайрылса, ал сураганды кайтаруудан уялат дейт да. Алла Таала сураганды кайтаруудан уялат дейт. Урматтуу агайын туугандар, ошондуктан бул хадистер бизге ушуну айтып атат: уялуу бул момундун жакшы сыпаттарынан экен. Уялбагандан качкын дейт. Кудайдан коркпогондон качкын дейт. Уялбаган инсан каалаганын жасасын дейт. Бүгүнкү күнү ушу уялуу сезимдерин бийиктетишибиз керек экен. Уялуу, элден уялуу, шариатта ошо элдин үрп адат, кадыр бар, нарк насили адаттарына дагы маани берип, ошол уят иштер болсо андан качыш керек, ага барбаш керек экен. Уятсыздык барып ыймансыздык алып барат экен. Ыймансыздык бул Аллага жакпаган капырдык алып барат. Ал эми бул капырдык, бул барып ар бир инсанды, ошол капыр болгон инсан тозокко жетелейт экен да. Алла Таалам ар бирибизди ушу уялуу сезимдерибизди бекем кылган болсун. Ар кандай сөгүнүү, кыйкыруу, күч колдонууну бир кадыр барк деп билбестен, тартынууну, уялууну кадыр барк деп билип, ыймандуулук деп билип жүрүшүбүз керек экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды дагы сахабалардан хадистерде айтылат: "Кудум эле бир бурчекте турган жаш кыздай уялчаак эле" дейт да. Уялуу бул пайгамбардын сыпаттарынан экен. Мурдагы бүт пайгамбарлардын сыпаттарынан экен. Алла Таалам ар бириңиздерди ушу уялуу сезимдериңизди өчүрбөгөн болсун. Коомдо ошо уялуу менен
адептүү менен, ыйбалык менен нарк нәсил көтөрүлгөн болсун демекчибиз. Бүгүнкү сабактыбыз ушуну менен жыйынтыкталды. Кайрадан кийинки сабактарга көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.